саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр? Аргамак теле берүүсү өз ишин баштамакчы. Байыртан эле кыргыз эли аттарга өзгөчө мамиле кылып келишкен. Ошондуктан ат сыйлаган жөө баспайт деген макал бекеринен айтылбаса керек. Бүгүн Төш Булак командасынын капитаны Гүлжигит байке бизге моментти тааныштырам деп турат. Саламатсызбы, Гүлжигит байке? Бул момент жөнүндө айтып бербейсизби? Качантан бери сиздин командада ойноп келет? Бул момент бизге 2 жыл мурун кара балтадан келген Булат. Булаттын тааныштыра кетсек, мунун эмеси жүрүм туруму боюнча Булат аябай эрке десек болот, бир ордунда турбайт. Эртең менен ушул сарайга киргизгенде карматпай коймой жайы бар Булаттын. Демек өзүнүн кыялы бар экен да? Кыялы бар, аябай эрке десек болот да мунун кыялы. Жаш баладай эле. Булат колуңуздарга кантип тийип калган, кайсыл жерден байкап калгансыздар? Булатты биз интернеттен таап алганбыз. Ошо интернеттен көрүп анан кара балтадан алганбыз Булатты башы. Кара балта 2 жыл мурун келген, ошо 2 жылдан бери биздин командада нападениянын милдетин аткарат Булат. Негизи моменттин эмнесине карап тандап алгансыз? Кандай өзгөчөлүгү бар? Мунун өзгөчөлүгүн айта кетсек, Булат ылдамдыгы жагынан батчуркайт, ылдамдыгы күчтүүрөк. Ошо урган жагынан дагы, коргоо жагына да кетет Булатты. Айта кетсек, универсальный ат десек болот да Булатты. 4 асый мул азыр. 4 жашта, 4 асыйда. 4 жаш, ошондуктан биз муну жекеме жеке чыгарганда жекеме жекенин аты битке күчтүүрөөк аттар болуш керек. А жерде көп күч кетет ошо жекеме жекенин атына. Булаттын азыр күчү жете элек, жаш да Булат. Негизи оюн талаасында аттарга чыны сиз айткандай күч керек да. Кандай кам көрөсүздөр? Жемчөбү кандай дегенде? Жемчөбү буларга 2 маал жем беребиз. Андан кийин эле беде менен турушат, только беде жешет, тоонун чөбүн жешпейт. 2 маал жем беребиз. Сиз команданын оюнчусу катары аттардын эмнесине карап тандап алыш керек? Кээ бир айтат да мүнөзүнө карап тандап алабыз дейт, кээ бир айтат көрүнүшүнө карап депчи. Сиздин оюңуз кандай? Менин оюм болсо эми бул кандай деген аттар тандаганда биз ошол командага кандай ат керек болсо, мисалы үчүн коргоочунун аты болсо ура турган аттарды издейбиз. Чабуулчу балага ат керек болсо чабуулчу аттарды издейбиз да, чуркаган күлүү керек аттардычы. Эмнесине карайсыздар? Мүнөзүнөбү же көрүнүшүнө? Мүнөзүнө эмес, көрүнүшүнө эмес, бул аттын өзүнүн дээриндей болгон нерсесине карайбыз. Аттын дээрине карайбыз. Бул ал мүнөзү деле көп деле эметпейт. Шайтандын чоңуна эмес кичинекейинен коркот деген эле. Туура айтасыз. Момент жөнүндө айтсак, биринчиден Булат 4 жаш,
жаш былтыр биздин командага алып келгенбиз Каравалдадан. Булат эми мүнөзү боюнча аябай эрке, бала мүнөзү ат, эркелегенди жакшы көрөт. Оюн талаасында болсо Булатты коргоо жагынан да пайдаланабыз дагы, чабуулчу катарында пайдаланабыз. Өзү негизи күлүк ат. 5-чи номерде бизде Эсенали тынчтык деген бала мүнөт жаш бала. Ушул бала менен ат келишкенде ошонун аттын жакшысы жаманы билинет да. Негизи ушул чабуулчу анан коргоочу катарында билинет. Эгерде аттар жаракат алып калган учурларда кантип чыгасыздар бул учурдан? Бул эми жаракат оюндун алдында чыгып. Оюндун алдында эми жаракат алганда, мисалы үчүн кайсы бутунан жаракат алып калса, көрөбүз аны деп. Дет врачтар келет, көрөт атты. Оюнга жарайбы, жарабайбы, адис болиши менен. Ошолор айтат, эсте жарай турган болсо оюнга чыгарабыз. Жок жарабай турган болсо кол. Негизи моменттин башка аттарыңыздарга караганда кандай өзгөчөлүгү бар? Мунун өзгөчөлүгү айта кетсек, ылдамдыгы менен өзгөчө. Ушул 12 аттын арасынан батчуркаган атыбыз ушул. Эң эле скоростной деген да орусча айтканда. Буга чейин канча оюндарга чыгып, кандай ийгиликтерди жаратып жүрөт? Бул 2 жылдан бери бизде келатат. Ушу 2 жылдан бери мына быйылкы сезондо жакшы оюн көрсөттү, буйруса. Ага чейин жаш болду, айтор билбейбиз. Мол сезондо 31-чи алтыда жакшы оюн көрсөттү. Күлүк ат бул. Кандын каны бар, кандабат. Улакты алган маалда баягы өзүн ыкчам алып жүрөт, батчуркайт дегендей. Ошондой өзгөчөлүктөр бар. Эми аттарга кам көргөнү бул деле аттар бала сыяктуу болот, ооруйт булар, жөтөлүп калат. Ошондо ветеринарыбыз бар, ушул ветеринар келип өзү карап дарыларын, дары дармектерин берип, убагында суутуп, жылуулап жөтөлүп калса жабылайбыз. Ошондой кам көрүлөт аттардын баарына. Моментке кандай мамиле кылган жарашат? Кээ бир аттарга урушуп мамиле кылсаң угат, кээ бир аттарга эркелетсең кылат да. Бул моментке кандай? Буга урушуп туруш керек да, бул өзү эле эрке да. Ошо көбүнчө урушуп турабыз да бул атты. Урушканда тарынып калмайы жокпу? Жок, тарынып калмайы жок. Зайчик, өзү жашы 7 жаш. Бул убакта жекеме жекеге чыгат. Жекеме жеке. Булатты мингениме 1 жыл болуп калды. Экөөбүз бири бирибизге көнүшүп калдык. Жакшы эле түшүнөт. Бул мени түшүнөт, мен муну түшүнөм. Ошо оюн учурунда ар кандай учурлар болот. Ошондо мен мунун сырын билем, бул менин сырым билет дегендей. Бул аттарды оюнга чыгарда 2 ай 2 ай тренировка болот. Ошол тренировкада бастырып, тоого бастырып, ошо дагы бир атты алып жекеме жеке ортого ошол экөөнү көндүрөбүз. Бул аттар өздөрү деле билет. Баштан эле жекеме жеке чыкчу атты өзү эле билинип калат. Зайчик боюнча айтсак, Зайчик менен Азирет экөө баягы бири бирине келишип оюн талаасында жекеме жекеде экөө оюн көрсөтөт. Жеке эле жекеме жекеде эмес, чабуулга да минишет булатты. Экөө бири бирин аябай түшүнүшөт.
Булаттын атын зайчик деп койгонубуз, өзү кыймыл аракеттери аябай бат. Кулактары да коёнго окшош болгондуктан орусчасын зайчик деп койгонбуз да. Булаттын башка аттардан өзгөчөлүгү ошо бизде жеке межеке деп коет, жана бири бирге турган аттарды улакта да круг ичинде аттарды жолоппогонго аракет кылып, үстүндө оюнчуга шарт түшүп берет да улакты жерден көтөрүп алганга. Жаңыдан үйрөнүп келатат. Булаттын жашы быйыл 7 жашта. Ат болсо ошол үйрөнчүк ат болуп атат, ошо жекеме жеке. Быйыл Азирет ушул ат менен жакшы оюн көрсөттү. Зайчик деп ат өзгөчө экен да, кыргызчага которгондо коён. Негизи коёндо коркок болот да. Мүнөзү кандай зайчиктин? Эми мүнөзү коёндой коркок эмес, бирок мындай жүргөн турушу, көрүнүшү ошо зайчиктей. Команданын жетекчиси Алтынбек Бойко ошо зайчик деп коюп койгон. Негизи оюнга чыгып жүрүп мүнөзүн абдан жакшы билип каласыздар да. Кээ бир учурда таарынышып оюн учурунда кыялын көрсөткөн да болобу? Эми андай учурлар да болгон башында, азыр көнүп деле калдык. Азыр жакшы эле, буюрса баары. Эми жаңы аттарды топтоп, жаңы команда түзүлүп аткандан кийин ушул команданы топтогонубузга быйыл 4 жыл болду. Жалаң жаш балдардан турат. Ушул жигиттер менен кыргыз элине, кыргыз жерине көк бөйрөгө чоң салым кошот деген ойдомун. Ушул эле Кыргызстандын курама командасын Кудай буюрса ушул балдардын ушул аттардын негизинде түптөгөнгө аракет кылабыз. Жеңишке жетиш үчүн аттан да баладан да болот, бирок мен мынча ойлойм, көбүнчө нерсе аттан зависит этет деп. Мисалы баланын күчү ашып ташып атса деле, атың чуркабай же оюндун учурунда топко кирбей турсаң эч пайдасы деле жок. Ошондуктан ат да бала да келишиши керек. Негизи аттар менен тил табышыш үчүн кандай мамиле кылыш керек аттарга? Эми күнүгө өзүң карап, тарап, жем чөбүн берип бастырганда бири бириңди түшүнүп каласың. Күнүгө мини тренировка учурунда көнүшүп, ошо атайын ошон үчүн 2 ай мурун даярданып аттарга минип, булатты эми минип жүрүп көп эле билип калдым. Башкалар келип сразу минип кете албайт булатты деле. Демек кыялы бар экен да бир аз? Кыялы, эми кыялыды бир аз бар. Башка улакчыларды отургузбайт экен да демек? Ооба, ошол сыяктуу. Башка оюнчулар отурганда билет да ким кандай экенин. Мага кылып бергендей аларга кылып бербей коюшу мүмкүн. Ошол. Такаларым болсо эл катары эле такалайбыз. Ошо оюндун алдында өзүнүн эрежеси бар, ошол эрежеге ылайыктуу кылып аттарды такалап келебиз. Ага чейин айылда тоо жеринде, биздин айыл тоо жеринде жайгашкандыктан аттарга заказ деле бербейбиз. Ошол биздин усталарыбыз кандай аттарга ылайыктуулган жасалган такаларды ошол баарысын такалайбыз. Азер менен могу президент клубко биринчи жолу Ташбулак командасына кошулуп оюнга чыктым. Канчанчы номерде? 4-нчү номурда болдум. 4-нчү номурда. Жакшы, экөөбүз тил табышып жакшы ойноп. Булат деген айтсак, бул өзү жаш ат болгондуктан булчуңдуу. Кудай буюрса келечекте ушул чоң-чоң бир аттарга
туруштук бере турган ат деп муну айылдан сатып алганбыз. Бул атты сатып алганыбыздагы ошо артынан калбай жүрүп ээсин анан сатып алганбыз да. Келечекте кандай пландарыңыздар бар? Келечекте пландарыбыз көп. Ийгиликтер келе жетчели деп турабыз, Кудай буюрса. Көп ийгиликтерди алдыга коюп, максаттар, ой максаттар бар. Ошо ой максаттарга жетели деп Кудай деп турабыз. Ушул лазерге мен кызыгып, ушул аттын турпатына, мүчөсүнө кызыгып, ээсин артынан калбай жүрүп, ушуну сатып алганбыз да ушул атты. Эми бул ат боюнча келечекте бул аттан чоң үмүттөрүбүз бар, Кудай буюрса. Лазер деп койгон атыбыз дагы бул өзү Рассвет командасында бири бирге жекеме жеке турган ушул аттын атын алып койгонбуз лазер деп. Өзү дагы өңү дагы анан биртке кашкасы окшошуп кеткендиктен ошо балдар лазер деп коюшушту. Бордо чын мөрөй атып келген жер экен. Улак тартыш көкпөрү тарта жүргөн эле экен. Элибиздин рухий кенч дүйнөсүнүн бир саласы болгон. Эзелки көчмөн доорлордон бири. Айрымдары көөнөрүп кетсе да аман эсен жеткен спорт оюндары кайрадан жанданып, заманбап деңгээлге чейин өнүктүрүлүп жатканы албетте кубандырат. Ал оюндардын катарына эзелтен келаткан ары намыстуу, ары кызыктуу көкпөрү оюну да бар. Көкпөрүдө оюнчулар менен катар эле аргымактарга маани берилип турбаса, көңүл жубатарлык оюн көрсөтүү кыйын болуп калышы мүмкүн. Азыркы учурда Кыргызстанда көкпөрү командалары абдан көп. Алардын арасында Төш Булак командасы аргымактарды тандоодо өзгөчө маани беришет. Көкпөрү көрмандары тулпарлардын сулуулугуна гана суктанбастан, оюн таласындагы чеберчилигине да суктанып турушу керек деген принципти карманышат. Сиздер Төш Булак командасынын 3 гана тулпары менен таанышып өттүңүздөр. Дал ошол эң мыкты делген 3 тулпардын ысымдарынын чечмеленишине токтолуп, спортчу аргымактар жөнүндө кененирээк айтып берейин. Алдыңыздардагы тулпардын ысымы Момент. Момент азыр 4 гана жашта. Оюн таласында чабуулчунун милдетин так аткарып келет. Мүнөзүн команданын башчысы айтып өткөндөй эле, абдан эрке, жоош. Бирок оюн таласында бул мүнөздөрү жок болуп, катуу чабуулчуга айлана калат. Дал ушул мүнөзү менен көкпөрү көрмандарынын көңүлүн өзүнө бурдура да алат. Бир караган адам көкпөрдө ойногон аргымак деп айтпаса керек. Боюнун кичинекейи, мүнөзүнүн жумшактыгы оюн таласында улак тартышууга эч тоскоолдук жаратпайт. Ысымы да өзгөчө. Момент. Бул ысымды алып жүрүүчүлөр өтө шамдагай, эр жүрөк жана боорукер болушат. Биздин кийинки тулпар Зайчик. Ысымы ушундай кызыктуу болгону менен оюн таласында жекеме жекеге чыгып жүргөн мыкты спортчу аргымак десек болчудай. Жекеме жекенин тулпарлары өзгөчө күчтүү болушу керек экенин баардык саяпкерлер айтып келишет. Ооба, Зайчик абдан жоош, сүйкүмдүү ат. Бирок оюн таласында Зайчиктен каардуу тулпар жок. Зайчик кыргызчага которгондо коён. Бул аргымактын кулактары дал ошол коёндун кулагын элестетип турат. Бирок сиз ойлооңуздар, коёндой коркок деп. Зайчикте коркуу сезими деген жок койсе, дал ушул сапатын баалап, улакчысы көкпөрү көрмандарына мыкты оюндарды тартуулап келүүдө. Лазер деген ысымды укканда эле каардуу аргымакты элестетсеңиздер керек. Бирок биздин бүгүнкү каарманыбыз лазер абдан жоош жана өтө сүйкүмдүү аргымак. Баардык адамдар менен бат тил табышат, эркелегенди абдан жакшы көрөт. Бул кыялын билген улакчысы лазерди эркелетип гана оюнга даярдайт. Лазер ысымын алып жүрүүчүлөр табиятынан өжөр, эмгекти сүйгөн, өтө жумшак мүнөзгө ээ болушат. Мындай ысымдын ээлери достукту бийик тутушат, бирок жини келген учурда баарын кыйратып салууга даяр. Көрө-көрө көсөм болот деген чынбы айтор ар бир берүүбүздө. Ар кандай аргымактар менен таанышып отуруп, саяпкер да боло баштайт экенсиң. Аргымак көрсөтүүсүнүн башкы максаты көрүүчүлөрдү кыргыз элинин сыймыгы болгон тулпарлар менен жакындатуу.
Уақыттын өтүшү менен биздин берүүнүн максаты ишке ашууда. Бул да болсо биз үчүн чоң жетишкендик деп билебиз. Ат чапкандан өлбөйт, таптагандан өлөт демекчи. Төш булак командасынын саяпкерлери аттарын мыкты даярдап атканына күбө болдуңуздар. Ал эми алдыда үч аттардын арасынан мага өзгөчө момент чакты. Өзүнүн оюнду алып жүрүшү, сулуулугу жана турган турпаты менен өзүнө тартып алды десем болот. Эгерде сиздерде да ушундай асыл тукум аттар бар болсо, бизге байланышсаңыздар болот. Биздин байланыш номерлер ылдыйда жазылып турат. Ал эми сиздер менен мен Назгүл Уланбекова болдум. Саламатта калыңыздар.